Америка Кошмо Штаттарынын азыркы президенти Барак Обама 20 январда жаңы шайланган президент Дональд Трампка кызматын расмий бошотуп берет. Обама дүйнө тарыхында АКШ'нын эң алгачкы афроамерикалык президенти катары калат. Ал арада Бишкектин бир бурчунда АКШ президентинин аты коюлган кафе бир нече жылдан бери иштеп келет. Азаттыктын кабарчысы Барак Обаманын кызматтан кетүүсүн утурлай Бишкектеги Обама Гриль деп аталган кафеге барып, ал өзүнүн аталышын эми Трамп деп өзгөртөбү. Обаманын кызматтан кетиши менен кафенин кардарлары да азаябы деген сыяктуу суроолорго жооп издеген. Мы не будем переименовываться по одной простой причине. Обама — это символ демократии во всем мире. Жок, биз кафенин аталышын өзгөртпөйбүз. Себеби, Обама бүткүл дүйнөдө демократиянын символуна айланды. Ал Америка тарыхына алгачкы түстүү президент катары кирип калган жана анын аты тарыхта түбөлүк жазылып калды. Биздин кафедагы тарыхта калды деп ойлойм. Биздин ашканабыздагы демократиялуу. Биз ар бир кардарга кубанабыз. Стараемся оставаться как символ демократии, демократичной кухни. Мы ждем любого гостя. Мы рады приветствовать любого гостя. Ну вот так. Кафенин кардарлары Обаманын алып барган саясатын сындаганы менен бул кафеге такай келишерин айтат. Знаете, Обама, может быть, он хорошо провел внутреннюю политику. Обама ички саясатты туура жолдо алып кеткени менен тышкы саясаты аябай эле алсыз болду. Ошондуктан Трамп утуп кетти. Трамптын жеңишине мен капа болдум. Бирок бул нормалдуу эле көрүнүш. То, что выиграл Трамп, это как бы закономерность. Кафенин дагы бир кардары. Анын аталышы өзгөрсүн. Негизгиси ээси алмашпасын деген ойун айтты. Ну, мне кажется, в начале, когда ресторан открылся, в принципе, все было какое-то вот больше двоякое, да, вот чувствовать. Ресторан жаңы ачылганда баары эки ойлуу болуп, анын аталышы эмне себептен мындай болуп калды деген суроо жаралган. Бирок бара-бара элдер бул жердин ашканасын жогору баалап, даамдуу тамак ашы үчүн келе баштады. Менимче кафе өзүнүн аталышын өзгөрткөн күндө деле ээси ашпоздор алмашпаса, кардарлар келе берет. Все, даже больше, если даже, как вы сказали, поменять название, тут, если хозяин тот же будет, клиенты те же самые останутся. Обама кафесинин кардарларына АКШ'нын жаңы президенти Дональд Трамптан алар эмнени күтөт деп суроо бердик. Кафенин такай кардары Улук Кыдырбаев Трампты башкалардан айырмаланып турган уникалдуу лидер катары тааныйт. Өзүнө окшоп Трамптын чечимдери да ойго келбеген болушу мүмкүн дейт Кыдырбаев. Он будет принимать нестандартные решения. Это... Мен Трамптын буга чейинки таржымалынан тыянак жасап, ал стандарттуу эмес чечимдерди кабыл алат деп ойлойм. Албетте анын айрым чечимдери эсти оодара турган болот. Бирок ошол эле учурда ал пайдалуу чечимдерди да кабыл алат деп ишенем. Азыр дүйнөдөгү чыңалууну азайтыш керек. Анын дүйнө лидерлери менен мамилесин жакшыртуу аракеттери албетте жакшы тыянак бериши толук ыктымал. Со всеми мировыми лидерами, может быть, в какой-то степени хорошее, но Обама кафеси 6 жылдан ашык өзгөчө стейктер менен белгилүү. Бирок стейктен тышкары ал дагы көптөгөн жылдарга Барак Обама көрсөткөн демократиянын кичинекей аралчасы катары эсте калат. Касым Рахманкулов, Азат Ынтымаков, Жибек Бегалиева, Азаттык, Бишкек.